урматтуу мекендештер бизнеске ылайык бул жер тилкеси кайсы жерде сатылып жатат экен деп турсаңыздар керек Туғандар, ошто эле сатылып жатат туугандар ошто биз азыр оштогу учар айылында турабыз учар айылындагы жолдун боюндагы сатыла турган жер тилкесин көрсөтөбүз жалпы аянты туугандар 25 беш учар айлының жоғырқы тарауындағы деву каналы чоң канал су өткен канал тоғандар. Сіздер ак айлампадан учардың башына чейин борбордук көчө аркылуу чыгасыздар тетігі жақтан андан бері каналды бойлып, батышты көздөй жүрсөңіздер, жолдың сол жағында каналдың наркы жаңы унаа заводы құрылды андан бері өте бересиздер өте тарная базадан дагы түз похоронный тарапқа тарапка өтүп келе берсеңиздер жолдун оң жагында сатыла турган жер мына ушул жерде бош бойдон гана турат экен биз менен чогуу биз менен чогуу азыр баарын көрсөтүп беребиз бул сатыла турган жердин ээси мени менен кошо келди азыр өзүнүн жерин көрсөтүп айтып бермекчи иштериңиз жакшыбы жакшы жериңиздин аянты канча сотик 25 сотик сотик. Қызыл сотик бар китеби жоқ жокпу Қызыл китеби бар 25 сотикке қызыл китеби бар э ооба бош эле пустой жер экен да О, бош пустой жер анан ол жерде склады бар склад склад дегенде мына кирпиштен құрылған склад навес сіздік екен, да э ооба бул жагы талбы чоң қара жыгач турат ошонун ары жагында кошунаңыздын пескоблогунун Oşol yerge çeyin bi? Da oşol yerden o aşo A uzun turası kança metr? Misal köçö jağı kança? Tündükten tüştükö çeyin kança metr? 25 sotikten. Tündükten tüştükö çeyin 50 gö 50. Hı hı. Batıştan çıkış 50, 50, 50. Ha, bar joğu 50, 50 deyiz o. ha. Jal payantı 25 sotik. Tura o? Bravo. 25 sotik. Muna olacağında? yol var eken ha? Bulcanlar Asfalt yol. бул жака кошуналарга тетиги үйлөргө кирет да ооба ошол ошондо жолдун бери жагы сиздикиби ооба жолдун бул бети биздики стойкадан бери жагы болобу ошондо дарбазадан бер жагы ушудан 50 метр тэтиги бақа теректерге чейин бара беребиз андан да бир аз өтөт экенбиз э арасына кирет ошол бер жагычы көчө жагы жерден біз турган жерден же жерде бир фундамент турат ушул жерденби фундамент сизге жогорку тарабы туугандар ушул фундаменттен эсептеннет экен фундаменттен буягы жолдун эсебинде чоң трасса болот бул жерде анан бул жагы бош жер тилкеси көрдүңүздөрбү бул негизи сиздин айтууңуз боюнча бизнеске ылайык жерби ооба бизнеске ылайыктуу жер бул жерге заправка же болбосо өздөрүнө ылайыктуу бизнеске ылайыктуу строй материал сата турган жер эмне кылса дагы жарашат туура айтасыз туура айтасыз бирок қызыл кітебінде мына үй салса болады деген назначениясы да барбы Назначение да бар ооба бөлүп сатпайсызбы мисалы беш сотуктан төрт сотуктан жок общий жыйырма беш сотигин бир сатабыз бір сатасыз ооба бір хозяинге егер бір хозяин алған болса ал хозяин дағы утат эмнеге дегенде бул жерде дағы ә, қосымша дағы көп плюстар мүмкүнчүлүктөр бар да көп плюстар мүмкүнчүлүктөр бар мен азыркы жолды дағы түшүндүрүп коеюн туугандар тэтиги жерге барсаңыздар ал жақтан негизи мазар жай бар анан бер жагында туғандар бир жүз жыйырма экинчи маршруттук каттамдын конечныйы бар биз мынабул складты дагы көрсөтүп коелу кирпич кирпич менен курулуптур крышасы шифер менен жабылыптыр туурасын айта турган болсок туурасы жети метрден ашыгыраак экен ал эми узундугу канча метр чыгат экен бул складыңыздын а навес экен го навес бир жыйырма метрге барат окшойт э ооба 20 метрге барат жыйырма ә? метрге жақын екен бұл нак темірден салынған да темір фермалары қырдың. темір көріп тұрасыздар стойкалары түркіктері бүт темір. жалпы ұзын туурасын ұқтыңыздар да элүүгө элүү жалпы аянты жыйырма беш сотых экен бул жагы ошондо мына кошунаңыздын сетка тосмосуна заборуна чейин болобу ооба ошол жерге чейин болот ылдый жагы кайсы жерге чейин барат титиги жерде стойка көрүп атам анан бул жакта ошо кошунаңыздын заборунун бүткөн жерине чейин барабы же андан өтөбү ошол жерге чейин барат кошуна менен бирдей болот ошондой болот а бирдей болот кошунаңыздын жеринин деле узундугу элүү экен да туурабы элүү ооба ошону менен бирдей ошол бурчтан туугандар бул жака түз эсептей бересиздер тэтиги барак бака теректердин ичине чейин барат экен көрдүңүздөрбү бош пустой тегиз жер бул жерде эгерде сиздер сатып ала турган болсоңуздар айланасын тососуздар анан айландырып навести курасыздар анан ичинде кааласаңыздар курулуш материалдарын кааласаңыздар башка товарларды бул жерде сатсаңыздар болот же склад қылсаңыздар болот эмне қылсаңыздар жараша берет курулуштун баардык багытына документи бар экен андыктан ба? сүйлөшөсүздөр бул жерде суу барбы суу бар суу таза суу э ә? кошуналарга кирген да таза су кран су ооба а светчи свет та келген свет келген счетчик а могул жерде счетчик тұрады ғой сізде сизде жақсы екен экен да счетчик бар свет бар таза су бар таза су суға суу дей тұрған болсақ тиги каналдын сусы бар ооба трубада ташталган тасталған ба ал жагын да даярдап қойған турбайсызбы ба бизнесмендерге ооба қанша дейсиз жерде ака жетимиш сегиз деп атабыз жетимиш сегиз доллар бизнеске ылайық деңиз ооба бизнеске ылайык эми бул жерге өздөрүнө каалаган бизнести кылса бул жер кудай буюрса өтө жакшы жерлерден бири болот бартер кылбайсызбы мындай варианттарын караштырбайсызбы балким шаардан квартира же жер үй анан автомашина деген нерселерди сунуштап калса какой то частин жоқ бары бар наличка ғана наличка болуш керек а ооба документи так деңиз документи так мен жыйынтыктай берейинби башка сөзүңүз жокпу ооба аман болуңуз урматтуу мекендештер сиздер бул чыгарылышта тез кабар каналынан оштогу учар айылынын жогорку тарабынан жолдун боюнан каналдын жээгинен сатыла турган жыйырма беш сотых под бизнес жерди көрө алдыңыздар экранда эки телефон номур турат whatsapp да иштейт түз чалсаңыздар да болот қаласаңыздар, интернетті жандырып whatsapp арқылу чалсаңыздар да болот Ертерек аракет кылыңыздар ошто жер азайып кетті, мындай бош жер тілкесін тауыш қиын. андықтан қолдон шығаруға болбойт Бұл сіздерге насып қылсын. Біз қайтауыз, Кейінгі шығарылышта бұйырса сіздерменен менен қайрадан жолугушабыз көрүшкөнчө аман турңызда.